Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн сиздерге Московский Правда көчөсүнүн кесилишине жакын жерден эки бөлмөлүү сатылуучу квартира көргөзмөкчүмүн. Мынакей, бул көп кабаттуу үйдө жайгашкан. Дарек Ибраимов көчөсү, 61-дарек болуп калат, туугандар. Жакын жерде бул жагынан Дордой Плаза, ЦУМ, ГУМдар жакын болуп калат. Бул жагынан центральный мечеть, туугандар. Московский бир аз эле дагы батышты карай жүрсөңүздөр, Советский көчөсүнө бара аласыздар. Так, дагы эмне маалымат? Бул жерден шаардын буруш бурушуна жүргөн троллейбус, автобус маршруткалар көп эле бар экен, туугандар. Эми калган маалыматты корогосуна кирип берейин. Московский көчөнөн киресиздер, сол тарапка карай келсеңиздер, биринчи подъездде эле сатылуучу квартирасы жайгашкан. Ушул жак менен кирип, лифт менен 10-этажга чыга бересиздер, туугандар. Анан бул жагында мына парковкалар и бул тарабында балдар ойногон аянтчасы, балдар аянтчасы бар экен. Мынакей, туугандар, 10-этажга да чыгып келип калдым. Так, бул жерден Московский Правда көчөсүнүн кесилиши мынакей көрүнөт экен. Бул жактан ЦУМ тарап деле, жана айткандай, жакын болуп калат, туугандар. ЦУМ тарап деле жакын болуп калат. Так, шаар кенен көрүнөт экен. Эми андан ары бул эшиктен кирсек, бул мына бүгүнкү чыгарышта сатылуучу квартирабыздын негизги кирүүчү эшиги и бул прихожкасы. Прихожка. Жалпысынан эки бөлмөлүү квартира, 72 квадрат метр, 12 кабаттуу үйдүн 10-кабатында жайгашкан. Бул коридор жана ушул коридордон биз калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Так, оң тараптан көргөзүп баштайын. Бул жакта кухнясы, көрүп тургансыздардай, кухонный мебелдер, бытовой техникалар, мына индукционный плитасы мына бул жактан, туугандар. Так, мебель баары, бытовой техниканын баары калат экен. Андан ары түз жүрсөк, бул жагында мондай бир бөлмө, чоң бөлмө, көрүп тургансыздардай, мебелдер, чыгыш тарабынан терезеси. Так, документтер боюнча техпаспорт бар, купли продажа бар, баары жайында, алсаңыздар эле өткөрүп беребиз дейт квартира ээси. Анан бул жактан балконго чыгып кете аласыз, туугандар. Бул жактан балкон чыгыш тарабынан и бул жакта мына центральный мечеть көрүнүп турат. Окей, туугандар, бул жагынан жакын жерде гимназия, мектеп, садиктер баары бар экен. Бул тараптан да балкон, жакын жерде мектеп, садик, гимназиялар бар. Жана видеонун башында айткандай, ЦУМ, ГУМ, Дордой Плаза, центральный мечеть жана башка ушул сыяктуу көп эле объекттер жакын жерде жайгашкан, туугандар. Андан ары бул тарабында болсо дагы бир бөлмө, спальный бөлмө, көрүп тургансыздардай, мебелдер. Негизинен мебелдер да жаңы эле алынган экен, туугандар. Мебелдер жаңы эле алынган, отоплениясы центральный, отопление центральный. Бул жакта ажаткана өзүнчө, ванна, душ өзүнчө бөлмөдө. Жана айткандай, бытовой техника, мебель баары калат, туугандар. Бытовой техника, мебель баары калат экен. Так, дагы эмне маалыматы? Эмне маалымат, туугандар? Баасы болсо бул квартиранын 67 000 доллар сурап атыптыр. Дагы сүйлөшүү болот, мебель, бытовой техника калганда. Эгер бытовой техника, мебелди алып кете бериңиз десеңиз, бир аз арзаныраак болот. Ал жөнүндө толук түрдө ээси менен байланышып билсеңиздер болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда «ээси» деп жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, дагы сүйлөшүүлөр болот, туугандар. Анан ушундай квартира издеген, ЦУМ, ГУМ, Дордой Плазага жакын жерден, центральный мечитке жакын жерден квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.